Ассаламу алейкум, урматтуу тест кабардын көрүүчүлөрү жана Москвадагы эмгектенип жаткан мекендештер. Амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга. Бүгүн биз Москва шаарында метро Новокузнецкий метросуна келдик. Туугандар, мына ушул видеону сөзсүз түрдө көрүңүздөр. Өтө маанилүү, пайдалуу видео. Сөзсүз түрдө Кудай буйруса пайдасы тиет. Кыргызстандан көрүп жатсаңыздар, Москвада иштеген тууган уруктарга, досторго, жора жолдошторго сөзсүз түрдө бөлүшүңүздөр. Азыркы учурда Москвада билесиздер, проверкалар аябай көп болуп, Сахарада жаткандар жана поставалар ушундай иштер көп болуп атат, билесиздер да. Мына ошол маселелерге жардам береткен, бул жерде орустар иштейт экен, юрист, адвокат жана ошол менен биргеликте переводчу кыргыз кыздар да бар экен. Коркуп кетпейли, ошо экрандан номерге жазып салсаңыздар, кыргызча сүйлөшсөңүздөр болот, өздөрү жооп берет. Офисине келип дагы кенен маалымат алып кетет экенсиздер. Азыр экрандан алыстабай биз менен чогуу болуңуздар. Биз силерге азыр өздөрүнөн суроо жооп кылып туруп, толук маалымат алып беребиз буйруса. Чогуу болуңуздар мекендештер. Туугандар, буйруса мына жетип келдик. Новокузнецкий метро биринчи бөлүктөн чыкканында деле ак здание бар. Ак зданиядан келип карасаңыздар, арка бар, аркадан кирип туруп, үчүнчү этажга көтөрүлүп жатат. Толугураак маалымат алыш үчүн номерлерге кайрылсаңыздар, силерге адресте сонун айтат. Азыр дагы айтабыз, туугандар. Ассаламу алейкум, здравствуйте. Алейкум. Здравствуйте. Как дела? Да, все хорошо, работаем. Хорошо, да? Работаете, да? Помогайте, да, люди? Ну, конечно, без этого никак. Да, хотел бы представиться. Мы занимаемся юридической деятельностью. Меня зовут Аралтан Чаянов, и я юрист миграционный. Это Артем Алексеевич Аверьянов, он является адвокатом. Вот мы представляем, да, защищаем интересы иностранных граждан, в том числе граждан Республики Кыргызстан, здесь на территории Москвы и не только. Что касается, что мы можем, чем мы можем помочь, да, как правило, это за нарушение какого-либо законодательства иностранным гражданам ставят различные запреты на въезд на территорию Российской Федерации. Это может поставить как полиция, Министерство юстиции, Роспотребнадзор. Мы занимаемся такими делами. Но сегодня хотели бы поговорить о насущной проблеме, с которой сталкиваются, как правило, практически все кыргызстанцы. Идут рейды многочисленные, привлекают без разбора к административной ответственности за нарушение якобы режима пребывания и назначают наказание в виде административного выдворения за пределы Российской Федерации с штрафом. Вот. Яркий пример того, обратился к нам Мирлан, вовремя обратился, говорит, вот моего брата привлекли к административной ответственности и выдворяют из страны. Поместили в Центр временного содержания иностранных граждан Сахарова. Мы успели в этот 10-дневный срок обжалования подготовить жалобу, истребовать все необходимые документы и представить его интересы в суде. Непосредственно Артем Аверьянов, адвокат, представлял интересы. Скажите пару слов о себе, расскажите. Да, успели достаточно вовремя, все документы подготовили. Удалось донести до суда нашу позицию, которая априори была верная. И благо прямо в этот же день, если не ошибаюсь, уже брата освободили, вечером родственники уже за ним приехали. Поэтому это один из немногих примеров, когда мы можем прям помочь очень быстро. Главное вовремя обращаться в этот срок установленный законом, потому что если долго тянуть, тем намного сложнее и труднее помочь человеку. То есть если попали в какую-то ситуацию сложную, там, со штрафом, с удворением, либо через Сахарова, либо самостоятельно, как можно быстрее нужно обратиться к юристам, чтобы они, по крайней мере, вас проконсультировали, а если есть возможность, то и помогли. Потому что очень часто сталкиваюсь с случаем, когда безосновательно людей, как вот наш клиент обратился и посадили в Сахарова. То есть не разбираясь в ситуации, не истребуя какие документы необходимые, в данном случае помогли, успели вовремя. Спасибо. Да, здесь вот хотел бы еще добавить, очень часто люди опаздывают обратиться, пропускают этот 10-дневный срок обжалования, не думают, все, постановление вступило в законную силу, его невозможно обжаловать, у меня запрет на въезд в Россию сроком на 5 лет, и опускают руки. Нет, и в таких случаях можно обжаловать, и наступивший постановление суда в законную силу. Главное, обратитесь, мы проконсультируем и скажем, есть ли у вас основания или нет. Если они действительно есть, скажем, каким путем необходимо действовать. И не нужно будет ждать 5 лет, чтобы истек этот срок запрета.
надо действовать и бороться за свои права. Ну, Мирлан, хотелось бы, вот, молодец, вовремя обратился, все сделал. Ну, пару слов, если хочешь, скажи, как сотрудничали, расскажи, как это все происходило. Мне было бы очень интересно послушать. Туғандар болады. Шанхайда bir топ жатып қалған анан ушул жакта юристтер, адвокаттар жардам берип тур. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар акелер, жаштары, эсолту жашы? Каяктан болосуздар? Оштан болосуздар. Ким сиз берип коесузбу өзүңүз? Не болду эле аке? Не проблема болду эле? Менин кайным 1-октябрь күнү метродон кармалып калып, без документ кармалып. Без документ. Еще регистрациясы 20 күн просрочный болот. Кармалып 1 сутка буну кандай? Чакырып алып кетип калдыбы? Жок, 1 сутка отделениеде кармашат, эч кандай документ мындай түзүшпөйчү. 1 суткадан кийин, 2 суткадан буну документ растап, примерно 4 суткада бунун соту болуп, анан Сахаровага алып барат. Биз буну таппай жүрүп телефонун беришпейт, анан ошо акыркы соту боло турган күнү таап, соту болгон жерге барып, полный документтерин сотрудник полицияга бердик. Мен экөөбүз бир жерде иштейбиз, жумуш, официальный иштейбиз. Бардык документтерин мен алып келип бердим, бирок полиция ал жерден судьянын колуна Бекназардын документтерин бербей, алар өздөрү ыргыткан дагы. Мен көз карашымда судьяга миграционный менен паспортту берген да. Трудовой договор оригинал мен алып барып бергем, 2 НДФЛ, уведомление дегендерин полный алып барып бергем. Бирок соттун чечими чыгып, Сахаровага айдап ийет буну. Сахаровада жатып, соттун чечимин биз уже ала албай жүрүп, ал жака достору, туугандары барса, ал жактын сотрудниктери айтат, 5000 рубль штрафты төлөп, келгиле, билетин алып келсеңер, биз салып беребиз дейт да. Анан бул действительно просто бунун немеси регистрациясы гана просрочный болгон, бирок официальный иштеген. Ошол себептен биз утуп чыктык да, биз обжалование кылдык. Ар кандай юристтерге кайрылып көрдүк, бирок алар лучше Кыргызстанга кетсин, анан кассационный сотко обжалование кылабыз дешти. Бирок мен YouTube'га кирип Москвадан көрүп калдым. Арылтан Чаяновдун интервьюсун көрүп калып, бул жак менен байланышып келип, бул жака келсек четко эле айтты, ооба шанс бар. Эгер утуп чыга турган болсо утуп чыгабыз, утпасак жок деп эле айтат экен. Биз договор түздүк, келишим. Жарым акчасын берип, жарым акчасын сот болгон күнү бердим. Еще соттон утуп чыккандан кийин бердим. Период берген жокмун. Утуп чыгып, Бекназарды ошол эле күнү Сахаровадан соттун чечимин колуна берип, буну Сахаровадан коюп берип, бул Кыргызстанга барып келгенине примерно бир жума болуп калды. Чыгып кайра кирди. Аз документ жасап эле бижаштын эле жүрөбү ишке кирип? Ооба, ишке кирди. Калганын өзүнөн сурасаңар болот. Өзү негизи Сахарова кеткенден кийин көпчүлүгүн депорт кылып берет, ал жактан чыгыш өтө кыйын, э? Ошол нерсени түңүлбөш керек экен. Эгер Сахаровага соттун чечими чыккан болсо, ал адам официальный иштесе, налог төксө мамлекетке, полный документтер просто бунуку просрочный, 20 күн просрочный болуп кеткен да, регистрация успеть этпей калган, продление кылгангачы. Анан бул Кыргызстанга кетем деп эле жүрүп ошондой болуп калган. Эгер Кудай сактасын, эми ал жака эч кимдин эмеси түшпөсүн, бирок ал жака баргандан кийин түңүлөш керек экен. Соттун чечими чыккандан кийин 10 сутканын ичинде обжалование кылып калыш керек экен. А биздикилер болду, Сахаровага бүттү, уже болду, Кыргызстанга кетиш керек деген гана түшүнүк бар экен. Жок, документ нормальный, эгер официальный иштесе, кайрылып обжалование кылып, соттон утуп чыгып 5 жыл бекер эле запретке киргенден көрөк чыгып алган жакшы экен. Мен деле биринчи жолу угуп атам да, бүгүн келдим да. Жолдор бар экен да. Ооба, жолдор. Бир экөөбүз айтып койсоңуз, кандай болду? Ишендиңизби, ишенбедиңиз беле? Мен деле мындай шанс аз болсо керек дедим эле. Ушу жездемдер, досторум жардам берип, атинем жардам берип чыгарышты. Ал жакта отургандар көп экен. Көп ооба. Ар ким ар нерсени айта берет экен. Утпайсың, жөн эле акча кетирип не кыласың дегендер да болду. Бирок аларга ишенбеш керек экен. Мына мен чыгып Кыргызстанга барып келдим да. Жакшы. Сонун. Ишенсе болот экен, значит, да? Ооба, кайрылыңыздар, эгер эми ал жака кой эч кимдин күнү түшпөсүн, вдруг эми жакындарыңыздар болуп калса, кайрылыңыздар. Эгер ал инсан официальный иштесе,
жакшы эми документтер просто эгер официальный эле иштесе утуп чыкканга шансы бар экен да. Трудовой договор көбүнчө иймейт экен. Юрист адвокаттар дагы жакшы эме кылат экен, иштейт экен да. Сахаровага баргандан кийин обжалование кылгандан кийин алардыкын өзү негизи бир сутканын ичинде караш керек экен. Судья, но азыр андайлар, эми проверкада андайлар көп болуп, Сахаровага баргандар көп болгон үчүн примерно 2-3 күн ичинде карайт экен. Бирок 2-3 күн ичинде караганда эле бизге жакшы да 5 жыл бекерден бекер запретке түшкөндөн көрөкчү. Бизге жакшы эле болду выгодно. Эгер кимдир бирөөнүкү Сахаровага чечими чыкса, кайрылыңыздар бул жактар. Эгер боло турган болсо жолдорун айтат экен, ооба болот. Болбой турган болсо болбойт дейт экен. Чоң рахмат анда. Алла разы болсун, ишиңерге ийгилик. Мындай урматтуу мекендештер, Москва шаарында жүрүп ушундай кандайдыр көйгөйлүү маселелер болгон болсо сизде, мына ушул адвокаттарга, юристтерге кайрылсаңыздар, коркпой эле кыргызча жазсаңыздар болот экен. Бул жакта жардамчылар бүт кыргыздар экен, жооп берет экен. Толук маалымат аласыздар дагы. Азыр бул жактан адрестерди сұрайды. Можно график как работа? Да, график работы у нас понедельник, пятница с 10 утра до 19 вечера, в субботу с 12 дня до 17:00, воскресенье выходной день. Вот да, хотелось бы сказать, ребята вот сейчас сказали, это яркий пример того, что действительно можно бороться за свои права, и нужно это делать. Потому что некоторые думают, что если суд назначил удворение принудительно через центр временного содержания иностранных граждан, то есть если человек попал в Сахарова, люди думают, что невозможно оттуда выйти, невозможно добиться какого-то результата положительного для себя. Все это возможно, законы работают, главное уметь их правильно применять. Всем желающим номер телефона есть, да, обращайтесь, да. Консультация бесплатна в любом случае. Мы вам скажем, есть ли у вас основания для обжалования или нету, проконсультируем по любым вопросам. В принципе, у меня все. Да. Спасибо большое. Все. Мынакей урматтуу мекендештер, коркпой этпей эле кандай суроолор болсо кайрылсаңыздар, акысыз эле ушу маалымат беребиз дейт. Чындыгында эле биз өзү ушуну ойлоп калат экенбиз да. Жакын туугандарыбыз, досторубуз эми Кудай сактасын го, Сахарага алып кетип калса, бан болсо жөө болду, үмүт үзүп салабыз да сасамчы. Үмүт үзбөш керек экен. Үмүт үзбөй аракет кылсак, жолдору бар экен да. Мына алып келиптир, тууганыбыз өзүңүздөр көрдүңүздөр. Бул эч кандай неме жалган бандай маалымат эмес. Өзү барып келип, ошондо отуруп. Кыргыздар өтө көп экен ал жерде. Ооба, көп экен. Бир жерде кыргыздар же Орто Азия? Кыргыз өзү мигранттар көп экен. Ал жакта мурун уже үмүт үзүп койгон алар. Ооба, мен угушум боюнча мурун 2000 адам отурса Сахаровада, мен барган учурда 4000 адам деп уктум да. Көп экен. Эми ар кандай маселе менен да, документ, ооба, документ, пастава, жана башка нерселер, мына ушундай маселелер болуп калса сиздерге, Кудай сактасын. Мына ушул экрандагы номерлерге кайрылып, чалып, кенен маалымат алсаңдар болот. Мына ушул видеону башка туугандар менен сөз түрдө бөлүшүп коңуздар. Барыңыздардан суранчы. Кайсы жерде болсоңуздар да тынч болуңуздар, Алланын сактыгында, коргонда болуңуздар. Ассаламу алейкум жалпыңыздарга.